Assalomu alaykum, qadrli ko'ruvchilar, Qavarcha 24 kanal kataloguchilari. 15 oktyabr 2021 yil Rossiya o'lkasi Krasnoyarsk shahrida. Sizlarga bu yerda sotila turgan qunan bor ekan, o'shol qunandan sizlarga ma'lumot berib ko'rsatamiz, sandiqdan biz bilan cho'g'olib turinglar. Kanalda yangi bo'lganlar kanalga qatlaninglar, layk bosinglar, sunishlarda kommentariyaga yozsangizlar bo'ladi. Mana sizlarga ko'rsatuvchi qunanimizdagi tayyor bo'lib chiqib keldi. Hazır şu yerde genin yerde sizlere yaxşılab göstərib məlumat verəli, andıqdan nazar salıb durunuzlar. Assalamu alaykum. Aleykum salam. Ahləstə satayında alıb çıxdınız? Satayında alıb çıxdım. Yaxşı. Anda yaxşılab məlumatını veriniz. Bu hazır qança yaşda? 2.5 yaş. Nəgizi parodası qaysıl oldu? Qaysıl yaqdan gəlgən? Arlovskiy menin Vladimirskiy arqındaştırılğan, ha? Jaşı oşonda qança dediniz? 2.5 jaşar, mo jazğa bışdı bolat da. 2.5 jaşar jazğa bışdı bolat. Hazır em bun boy qança çıqıp atken? Boy 1.58 çıqat. 1.58 çıqat, ha? Hazır mingi de üretildi bu da. Minilli bolat, ha? 3-4 ay boldu. 3-4 ay boldu üretilgen, ha? Денсаулықтары, туяқтары, қазықтары жақсы ілі? Бәрі жақсы. Өзіңіз мініп қарап атасыз бұны, а? Бұл жерде. Тишін көрсетті ғой, тишін көрсетсе бір тишін көріп қой ойлы. Жақсы өспірім екен. Еме, алыста біздің көрушілеріміз бар, ошылар үшін дағы жақсылап көрсетіп қойсақ жақсы болады. Мына құрметті көрушілер, таза құнан. Жазға бұшты болады деп айтып жатады сатушы өз. Ошондай есепті біз алғанбыз. Siz алганда эми эсепте ошондой болот, а? Сатта адам эки жакты таккан. Жакшы, эми ошондо кармап турсаңыз, жакындан жакшылап көрсөтөлү. Кабактарынан, мындай ден соолуктарынан бүт барын жакшылап көрсөтөлү. Муну дагы кыргызча кайманат койдум дедиңиздер, а? Акылес. Акылес деп койдуңуз, а? Жакшы. Негизи аттарга ушундай кыргызча аттарды койгон дурус болот дейм. Көрсөңүздөр болот, мына жакындан көрүңүздөр. Такалап койгон экен сиз, а? Жакында как. Жакында эле кагылды. Төрт туягытан кагылдыбы же алдын эле? Төрт туягы. Төрт туягы. Баары таза, а? Таза. Ушундай алдыга жетелеп коесузбу, а? Аркакы чат аягынан бир көрүп коелу. Көрсөңүздөр болот, урматтуу көрүүчүлөр. Басыктары, сындары аябай жакшы көрүнүп турат. Эми жаш өспүрүм улактарга жаңы үйрөтүлүп жатат экен. Ошондо улактарга бир аз алып барып үйрөтүп атасызбы? Бир жолу алып бардым. Бир жолу алып бардыңыз, а? Мындай топторго салып көрдүңүзбү? Салды ушул жерде качан деген бала. Качан деген балан жигит салды. Кандай болду эми? Кандай деп баа берди? Спектерлетпеди окшойт, күрүшүп кетти улакта. Эми четинен бир эки салып көрдү, а? Салды, жакшы. Чуркагандар кандай болуп атат? Катты чуркайт. Катты чуркайт, а? Урматтуу көрүүчүлөр, сиздерге бир аз маалыматын берип, кунаныбызды көрсөттүк. Эми баасын билеличи, баасын канча деп турасыз буну? Баасы 120. Рубльге 120 миң деп атасыз, а? Жакшы, кардарлар келсе сүйлөшүүлөр болот, а? Сүйлөшөбүз. Айтылган баага сатылбайт. Демек, урматтуу көрүүчүлөр, рубльге 120 миң рубль деп айтылыш баасы болуп жатат экен. Эгер сиздерге жаккан болсо, өзүңүздөр чалып байланышып, сүйлөшүп көрсөңүздөр болот. Өңүтүсү дагы аябай жакшы, сындары дагы жакшы экен. Ден соолуктары мыкты, андыктан чалыңыздар. Анан бизде дагы бир сизге суроо берип кетейин. Бизде алуучулар көбүнчө Кыргызстандан же болбосо коңшу өлкөлөрдөн, мамлекеттерден чыгып калышы мүмкүн. Өзбекстан, Казакстан. Казакстанга доставка бар. Доставка болот, а? Аны дагы келишсе болот. Аны дагы келишсе болот. Могу кетип атат. Бүгүн кетет мына бир. Бул жактан уналар кетип атат. Эгер алам дегендер болсо сүйлөшүп салып жибересиз, а? Урматтуу көрүүчүлөр, эгер сиздер Кыргызстандан же болбосо коңшу өлкөлөрдөн көрүп жаткан болсоңуздар, алам деген болсоңуздар сүйлөшүп салдырсаңыздар болот экен. Бул жактан уналар кетип жатат экен, азыр ошолор менен сүйлөшүп сала берсе болот деп жатат. Бүгүн 10 ат кетип атат, э? Кыргызстангабы? Ооба. Кыргызстанга кетип жатат. Жалалабадка кетип атат. Жалалабадка чейин барат экен. Жакшы. Урматтуу көрүүчүлөр, эгер сиздерге жаккан болсо, экрандагы номерлерге чалып байланышып, СИАЗ номери, WhatsApp дагы бар, ошол номерлер менен чалып байланышып сүйлөшсөңүздөр болот.
Жана ошондой эле сиздерде да ушундай сатылуучу жылкылар болсо, кыймылсыз мүлк, автоунаалар болсо, биздин экрандагы номерлерге кайрылсаңыздар болот. Сиздер үчүн ар дайым кызматта Кабарчы 24 каналы. Биз менен ар дайым чогултуп туруңуздар. Кийинки чыгарыштарда жолугушканча сиздер менен амандашабыз. Россиядан Красноярск шаарынан сиздерге баарыңыздарга салам. Видео жакса лайкты басыңыздар. Аман туруңуздар.